Так. Кандай жигит? Пандемия күчөп жаткан маалда коронавирус залалдуу шишиги оорулары менен күрөшүп жаткан балдар бөлүмүндө дагы катталды. Борбордун жетекчилиги дароо чара көрүп, ооруну жуктуруп алгандарга өзүнчө бөлүм ачып, доктурлар кызыл аймакта эки ооруну бирдей дарылаганга өтүштү. Кийинчерээк балдар бөлүмүнөн чоңдорду дарылоого которулган Султан Стамбеков тынымсыз 75 күн оорунун очогунда жүрүп, өлкө башчысынын ардак грамотасына көрсөтүлдү. Президенттин сыйлыгын алуу биз үчүн аябай кубанычтуу болду, себеби кандайдыр бир биздин өлкөдөн бизге көрсөтүлгөн ишеним болду. Анан дарыгерлик кесиби менен биз ошо улуттук онкология борборунда мен менен чогуу иштегендер баардыгыбыз доброволец катарында бардык. Анткени эч кимди мажбурлаган жок. Баардыгыбыз бир бирибизди сакайтабыз, бейтаптарды сакайтабыз, докторлорду сакайтабыз деп өзүбүз чыктык. Анткени бизде баягы ичибизде бар сезимибиз бар, бейтапты баарын сакайтыш керек деген. Тема сегодняшней нашей лекции называется кислотно-щелочное равновесие. Медицинадагы 40 жылдык тажрыйбасын бөлүшүп, келечектеги ак халатчандарга онлайн сабак өтүп жаткан Жамиля Чыңгышева өлкөдө кыйын кырдаалдагы Гансидеги Семетей госпиталынын реанимациялык блогун жетектеп, дарыгерлердин башында турду. Өз өмүрүн, ден соолугун тобокелге салып, ажал менен алпурушуп жаткандардын саламаттыгы үчүн күрөшүп, канчалаган бейтаптарды аман алып калды. Талыкпаган эмгеги бааланып, Жамиляй медицинага эмгек сиңирген дарыгер наамына татыды. Өзүмдүн жеке эле мен бул сыйлыгым деп эсептебейм. Ушул сыйлык биздин ушул коронавируска каршы күрөшкөн баардык эле ак халатчандардын сыйлыгы деп эсептейм. Мен учителим, мен руководителим Мамбет Мамакевич айткандай, силерге жөн эле адам келбейт, силерден жардам сурап келет. Эгер ошого жардам берип, ошону сен жакшы кылсаң, сен ошондон деген рахат аласың. Мен ар дайым адамга жардам бергенде өзүмдү бийик сезип рахат алам. Кандайсыңар жигиттер? Жигиттер кандайсыңар? Бейтаптардын гана эмес, улуттук онкология борборунда иштеген ар бир медицина кызматкерине, ошондой эле борбордогу ар бир имараттын абалына жоопкер Эрнист Тилеков эс алуу учурунда дагы жакында аяктоо алдында турган жаңы курулуштан кабар алганы келген. Пандемия күчөп турган маалда онкология борборунда ачылган ковид менен күрөшүү бөлүмүндө, аны менен катар Гансидеги Семетей госпиталындагы онкология борборуна тиешелүү бейтапкананы көзөмөлдөп турду. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген врач деген наамды берди. Бул мен үчүн, врач киши үчүн, доктор киши үчүн абдан жогорку сыйлык, сыймык болуп эсептелет. Бул сыйлыкты, сыймыкты алгандан кийин адам дагы баягы канат байлап дегендей, дагы мындай бир толкундоо менен иштегим эле келет дегендей, иштегиң келип бир ушунчалык бир өзүнчө толкундоо болот экен. Эми ал толкундоо сезими мына бүгүн өтүп баратат. Баягы жумуш жүрүп жатат. Бул өзүңөр билесиңер, онкология абдан чоң мекеме. Бул жерде 700 киши иштейт, 450 оору дарыланат. Андан тышкары чарбалык жумуштар да абдан көп. Бейтап менен иштөө жеңил эмес экенин COVID-19 менен күрөшүү учурунда ар бир жаран жон тери менен сезди. Дарыгерлердин түмөн түйшүгүн көзүбүз менен көрүп, жүрөгүбүздөн өткөрдүк. Андыктан дарыгерлер ар дайым зор урмат сыйга жана ардактоого татыктуу. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.